Саламатсыңар балдар. Кезектеги сабагыбызды баштайлы. Жер бетиндеги тиричилик суудан, химиялык элементтердин суу эритмесинде пайда болуп, ал миллиарддаган жылдар бою өзүнөн өзү эрип, тиричиликтин уланышына алып келген. Балдар, биздин жер планетадагы бардык организмдердин клеткаларынын химиялык курамы окшош. Эгерде окумуштуулардын изилдөөлөрүнө таянсак, тирүү организмдерге гана тиешелүү өзгөчө элементтер жок экендиги аныкталган. Бирок ошол эле учурда жансыз табияттагы Менделеевдин мезгилдик системасындагы химиялык элементтердин көбү жандуу организмдерде кездешет. Анда жогорудагы айтылгандардын кайсынсы, кандай далилдери бар? Мына ушул суроонун жообун сабактын кийинки бөлүгүнөн карап алабыз балдар. Демек, бүгүнкү сабакта биз клетканын химиялык курамы, органикалык эмес жана органикалык бирикмелери бүтүндөй организмдин тиричилигиндеги ролу боюнча сөз кылмакчыбыз. Балдар, жердеги тиричиликтин, башкача айтканда, тирүү организмдердин келип чыгышы ушул жансыз табияттагы заттарга, тагыраак айтканда, химиялык элементтерге байланыштуу деп көптөгөн гипотезалар, теорияларды окумуштуулар ар кандай эксперименттер аркылуу далилдеп келишет. Жана бул суроо али кече чейин ачык бойдон калууда балдар. Мына ушуга окшогон тиричиликке байланышкан дагы башка табияттын сырлары өтө көп балдар. Эми балдар, сабактын кийинки бөлүгү ушул жандуу организмдердин клеткасындагы химиялык элементтерге мүнөздөмө берүү менен баштайлы. Клеткада химиялык элементтердин курамы: клеткада кычкыл тек 70%, суутек 9%, кальций 1%, фосфор 0,9%, калий 0,13% жана башка элементтер түзөт. Балдар, алемби клетканын курамында химиялык элементтердин топтору бар. Ошого көңүл буралы. Азыр клеткада химиялык курамдын ролун экрандагы таблицага токтолуп кетели. Демек, клетканын курамында химиялык элементтердин топтору макроэлементтер, микроэлементтер жана ультраэлементтер бар. Клеткада кайсыл химиялык элементтер бар жана алардын кайсыл организмдеги мааниси берилгендиги боюнча экрандагы таблицага көңүл буралы. Демек, клеткадагы химиялык курамдын касиеттерине карап көрсөк, кычкылтек, көмүртек, суутек, азот. Булар 98% кездешет. Алар бардык организмдерде заттар жана суу камтылган. Кальций 2-3%. Булар өсүмдүктөрдөгү кабыктын курамдык бөлүгүндө, жаныбарлар организминде сөөктөр менен тиштин курамында, кандын уюшуна активдүү катышат. Ал эми фосфор бул 1% кездешет дагы нуклеин кислоталары, ферменттер, сөөк ткандары жана тиш эмалдарынын курамында болот. Ушул клеткада химиялык курамдын маанисин андан ары уланталып алдар. Демек, биз микроэлементтерге көңүл буралы. Микроэлементтерге күкүрт 0,12-0,13% кездешет. Булар белоктордун, ферменттердин жана витаминдердин негизи. Ал эми калий 0,12-0,13% кездешип, булар нерв импульстарынын берилиши менен камсыз кылынат. Белок синтезин, фотосинтез жана өсүү процесстерин активдештирет. Ал эми хлор 0,12% кездешет дагы, алар ашказан ширесинин курамдык бөлүктөрүнүн бири. Провокатордук фермент, башкача айтканда, азык заттарды эритет. Ал эми йодталсак, бул 0,11% катышта кездешет дагы, булар калкан сымал гормонунун курамдык бөлүгү. Ошол эле учурда зат алмашуу процесстерине активдүү катышат. Эми кийинки микроэлементтерге дагы көңүл буралы. Мында биз йодко көңүл бурсак, микроэлементтер 0,11% йод кездешет дагы, бул калкан сымал гормонунун курамдык бөлүгү. Зат алмашуу процессине активдүү катышат. Натрийди алып карасак, 0,11% кездешип,
нерв системасына импульстардын берилишин камсыз, клетканын ичинде туруктуу басымды сактайт жана гормондордун синтезин күчөтөт. Ал эми магнийди алсак 0,7% кездешет ага. Булар албетте хлорофилдин, сүйөк ткандарынын жана тиштердин курамы. Кездешип, ДНКнын синтезин жана жылуулук берүү процесстерин козгоп турат. Акырында темирди алсак 0,1% кездешет дагы. Булар организмде гемоглобиндин ажырагыс бөлүгү. Линза, көздүн торчосу, хлорофилди синтездейт. Денеге кычкылт экти ташыйт. Ал эми кийинки маалыматтарда бизде ультрамикроэлементтерге көңүл буралы. Ультрамикроэлементтерге биринчиден жез кирет. Ал 0,1% кездешип, кандын пайда болуу процессинин негизги бөлүгү балдар. Процесс фотосинтез процессине катышып, клетка ичинде кычкылдануу процесстерин тездетет. Ал эми марганец 0,1% кездешип, фотосинтезге катышат, канды пайда кылууга катышат, жогорку сүчүмдүүлүктү камсыз. Мисалы өсүмдүктөрдө. Ал эми фтор 0,1% кездешип, тиштин эмалинин ажырагыс бөлүгү. Ошондуктан биз тиш жугуч пасталарды алган учурда, ошол тиш жугуч пасталардын сыртында фтор ушул элементи жазылып турганын көрсөңөр болот. Борго токтолсок, бул 0,1% кездешет дагы. Булар өсүмдүктүн өсүшүн жөнгө салат. Балдар, жогоруда карап өткөн химиялык элементтин сандык курамына карабастан, элементтердин жок эле дегенде бирөөсүнүн жок болуп же азайып кетиши организмде бүтүндөй өлүмгө алып келиши мүмкүн. Ошондуктан экрандан биз ошол адамдын организмдеги химиялык элементтердин жетишсиздигинин мүнөздүү белгилерине көңүл буруп токтололу. Адамдын организминде мисалы кальцийди алсак, бул негизги белгиси скелеттин жай өсүшүнө алып келет, эгерде кальций жетишпесе. Эгерде магний жетишпесе, анда булчуңдун карышуусу келип чыгат. Мисалы сууга түшкөндө мындай адамдар эгерде магний жетишпесе, ошол бут карышып, тырышып калат. Демек бул магнийдин жетишсиздиги деп аныктасак болот экен. Ал эми темир жетишсиздик болгондо бул анемия, кан аздык, иммундук системанын бузулушуна алып келет. Ал эми цинк бул теринин бузулушуна, өсүштүн кечендешине адамдардын өсүшү жайлайт, жыныстык жетилүүнүн кечигиши, мына ушулар келип чыгат. Ал эми андан ары дагы биз ушул кайсы бир элементтердин жетишсиздигине карап көрсөк, бул демек жезден баштайлы. Бул элементтин жетишсиздиги артериянын начарлашына, боордун ишинин бузулушуна жана экинчи анемияга алып келет. Марганецти алсак, тукумсуздукту алып келет, скелеттин өсүүсүнүн начарлашына алып келет. Ал эми молибден клетканын өсүшүнүн начарлашына, кариестин эрте пайда болушуна алып келет. Кобальт бул анемияга алып келет. Ал эми никель адамдарда депрессиянын жогорулашына, дерматит же болбосо тери ооруларына алып келет. Демек, жандуу организмдердин эки классына көңүл буралы. Бул эки класска органикалык эмес кошулмаларга, бул суу, минералдык туздар жана иондор. Ал эми органикалык кошулмага бул йод, углеводдор, липидтер, белоктор жана нуклеин кислоталары. Органикалык эмес кошулмалардын арасынан сууга токтолуп кетели балдар. Суу бул көпчүлүк клеткалардын басымдуу заты. Адам чоң кишинин денесинин 70% жана медуза организминде 90% суу ээлейт. Ал эми урукта, кургак урукта 10-12% чейин суу болуп турат. Балдар, силер азыр экрандан көңүл буруп, жеңи жоктун аккан суу чыгармасын угуп алалыкчы. Чайга салып ичкенге набат кылат, аккан суу барган жерин кулпун тууп абат кылат. Аккан суу жердин бетин жайнатып, чөп жаратат, аккан суу көрттүрүктү.
темиртип, эт жарата таккан суу, алма жүзүм алмуртан алчагыла таккан суу, четин жилби карагай арчагыла таккан суу, биз билбеген дүйнөдөн канча эле кылатымаккан суу. Суунун молекуласындагы ковалентик жана суутектик байланыштарга көңүл бурсак, булар суунун жашоо үчүн маанилүү болгон бир катар касиеттерге ээ болушун алып келет. Сууга байланыштуу клетканын бардык заттары гидрофилдүү, гидрофобдуу заттар болуп, ал эми өзү айтып тургандай, бул сууда жакшы эрүүчүлөр гидрофилдүү заттар кирет. Алар клеткада тез эле эрип кетишет. Ал эми гидрофобдуу заттардын жука катмары клетка мембранасынын курамына кирет. Ошондуктан сырткы чөйрөдөн клеткага жана клеткадан сырткы чөйрөгө ошол эле учурда клетканын бир бөлүгүнөн экинчи бөлүгүнө суунун өтүшү чектелип турат. Балдар, ушул суунун организмдеги ролу боюнча экрандан видео тасмага көңүл бурсак. Суу тамак синерүү органдары аркылуу ашказанга, андан башка органдарга өтүп, өзү менен келген микроэлементтерди жана заттарды ар түрдүү эритүүгө, керексиз заттарды организмден чыгарууга активдүү катышат. Бул организмдеги процесс кан тамырлары аркылуу ташылып, ишке ашып турат балдар. Эми балдар, ошол клеткадагы органикалык эмес заттардын экологиялык аспектилерине токтолуп кетеликчи. Бул экологиялык аспекти деп биз түшүнөбүз. Аба, суу, башкача айтканда, абиоталык шарттарды. Демек, абаны булгоочу заттар болуп, бул күкүрт жана азот кычкылдары кирет. Негизги булгоочу заттарга бул топуракта жана табигый сууларда топтолгон оор металлдар кирет. Металлдар адам денесине кирип, канга сиңип, органдарда жана ткандарда, башкача айтканда, боор, бөйрөк, сөөк жана булчуң кыртыштарында топтолот. Балдар, биздин сабактын кийинки бөлүгү органикалык бирикмелер жана алардын арасынан белокторго токтолобуз. Белоктор клетканын органикалык бирикмелеринин арасында эң маанилүү. Клеткадагы белоктун курамы 50%-ден 80%-ке чейин. Белоктор көмүртектен, суутектен, күкүрттөн жана азоттон турган жогорку оркуу молекулярдык органикалык бирикмелер. Кээ бир белокторго фосфор жана метал иондору, жолсу катиондору кирет. Ал эми белоктор ошол эле учурда бул аминокислотанын мономеринен турган биополимерлер деп билебиз. Булардын молекулалык салмагы аминокислота калдыктарынын санына жараша бир нече миңден бир нече миллионго чейин өзгөрүп турат. Белоктор тирүү организмдерде табылган 170'тин ичинен 20'сы гана аминокислотанын түрүн камтыйт. Белоктор дегенде эле биз аминокислоталар деп түшүнөбүз. Анда эмесе белоктордун мономер болгон аминокислоталарга өтөлү балдар. Эми балдар, ушул аминокислоталардын биологиялык маанисине токтололу. Биологиялык мааниси бул жыл сайын дүйнө жүзүндө 200 000 тоннадан ашык аминокислоталар өндүрүлүп, алар адамзат практикасында, медицинада, парфюмерияда, косметика жана айыл чарбасында колдонуп келет. Эми биз балдар ушу белоктордун структураларына көңүл буралы. Белоктордун структуралары негизинен 4-кө бөлүнөт. Биринчилик структура, экинчилик структура, үчүнчүлүк жана төртүнчүлүк структура болуп. Жогорудагы белоктордун ар бир структураларынын кандын гемоглобиндин эритроцитти ташуу мисалында карап көрөлү. Демек, биринчилик структура. Бул полипептиддик чынжырдагы аминокислотанын калдыктарынын кезектүү жайгашышы. Бул
ар кандай белокко гана тиешелүү жана анын формасын, касиеттерин жана кызматын аныктайт. Мисалы, глутаминди валин менен алмаштырууда гемоглобиндин пайда болушу жана орок сумалы клеткалык анемия деп аталат. Экинчилик структура бул полипептиттик чынжырдын спиралга бүктөлүшү, узартылган булак сыяктуу болуп, ал эми спиралдын катмарлары карбоксил топтору менен аминокислоталардын ортосундагы суутек байланыштары менен бекемделет. Экранда көрүнүп турат. Суутек байланыштарын түзүүдө дээрлик бардык СО жана NH топтору катышат. Ал эми үчүнчүлүк структурасы бул химиялык байланыштардын, башкача айтканда суутек, ион, дисульфид пайда болушунан жана аминокислотанын калдыктарынын радикалдарынын ортосундагы гидрофобтук өз ара аракеттенүү менен шартталган полипептиттик чынжырларды глобулдарга айландыруу болуп саналат. Төртүнчү структурага көңүл буралы. Бул молекулалары 2 же андан көп глобуладан турган татаал белокторго мүнөздүү. Белоктордун касиеттеринин бири бул денатурация. Анда эмесе ошол денатурация жана ренатурация кубулушуна көңүл буралы. Денатурация, демек бул белок молекуласынын табигый түзүлүшүнүн жоголушу денатурация деп аталат. Ал температурага, химиялык заттарга, жылытууга жана нурланууга душар болгондо пайда болот. Ошол денатурация учурунда баштапкы структуралар бузулбаса, кадимки шартта белок өзүнүн түзүлүшүн калыбына келтире алат. Бул процесс ренатурация деп аталат. Ошондуктан белоктун бардык структуралык өзгөчөлүктөрү баштапкы түзүлүшү менен аныктайт. Жогорудагы денатурация жана ренатурацияга мисал катары чийки жумуртканы бышыруу, жаныбарлардын мүйүздөрү мына ушулар мисал боло алат. Ал эми жогоруда айтып кеткен орок сымал клеткалык ооруну карап өтсөк, бул демек орок клеткалык анемия тукум куума оору болуп саналат. Ал кычкылтек ташылган эритроциттер ороктун формасына ээ болуп калат. Экрандан көрүп турасыңар, нормадагы эритроцит жана орок сымал эритроцит. Бул форманын өзгөрүшүнүн себеби эмне? Демек себеби бул гемоглобиндин эритроциттердин негизги компоненти эмес беле. Ошол химиялык түзүлүшүн бир аз өзгөрүшү болуп саналат. Бул орун белгилери болуп бул майыптык, тынымсыз дем алуу, жүрөктүн согушу тез-тез, төмөндөтүлгөн иммунитет. Орок клетка анемиясынын белгилеринин бири дагы теринин саргыч болуп, гемоглобиндин курамындагы тукум куучулук генетикалык аномалия. Башкача айтканда, кызыл кан клеткаларынын курамында кычкылтекти камтыган белок. Бул ай формасындагы кызыл кан клеткаларынын же болбосо жарым ай формасында жана өнөкөт эритроциттердин ашыкча жок болушунан келип чыккан өнөкөт. Бул анемия. Балдар органикалык бирикме углеводдорго мүнөздөмө берип алалы. Анда эмесе углеводдорго азыр кайрылалы. Углеводдор же болбосо сахариддер деп айтабыз. Булар кандайдыр бир учурда балким биздин гана эмес, жаныбарлардын да тамак аштын даамдуу компоненттеринин бири. Табиятта углеводдор пышкан мөмөлөр жана таттуу мөмөлөр, жашылчалар, бал. Биздин кадимки таттууларыбыз бал, муздак, шоколад, таттуулар негизинен углеводдор. Углеводдор түзүлүшү боюнча көмүртек, суутек жана кычкылтектин курамынан турат. Глюкоза баарыбызга белгилүү фотосинтез процессинде формуласы кашанын ичинде турат. Булар татаал углеводдун мономери. Углеводдор ошол эле учурда фотосинтездин негизги натыйжасы. Жогоруда мен айтып кеттим, баарыбыз билебиз. Өсүмдүктөр айлана чөйрөдөн керектүү органикалык заттарды, суу жана минералдык туздарды сиңирүү менен аба жана топуракты казыктануунун натыйжасында органикалык заттарды, башкача айтканда глюкозаны, кычкылтекти пайда кылып турушат. Ал эми адам жана жаныбарлар ошол пайда болгон углеводду синтездей албайт.
Ошондуктан алар даяр азыктар аркылуу алышат. Жогордагы органикалык заттарды. Ал эми углеводдор жаныбар клеткасында 1-5% чейин кездешет. Ал эми өсүмдүк клеткасында карагылачы балдар 90% кездешет экен. Жогоруда карап өттүк да. Демек азыр биз углеводдордун классификациясына токтолобуз. Углеводдордун классификациясы боюнча негизинен 3-кө бөлүнөт. Моносахаридтер, олигосахаридтер жана полисахаридтер болот. Бул углеводдун тобунун ар бирине кыскача токтолуп кетели балдар. Демек, моносахаридтерге глюкоза, фруктоза, галактоза, рибоза, дезоксирибозалар кирет. Олигосахаридтерге сахароза, лактоза, мальтоза. Ал эми полисахаридтерге крахмал, гликоген, целлюлоза жана хитин кирет. Булар өз кезегинде балдар жогорку топтогу углеводдордун мономери болуп эсептелинет. Ал эми ушул углеводдордун бир канча кызматтары бар. Алардын арасынан энергетикалык жана куруучу же структуралык кызматын карап өтөлчү балдар. Углеводдордун демек энергетикалык кызматы. Энергетика кызматынан бир мисал келтирсек, мисал 1 грамм углевод кычкылданганда 17,6 килоджоул энергия бөлүнүп чыгылып турат. Балдар ушул жерден кичине токтолуп кетейин. Эгерде биз кара шоколадты жеген мезгилде ошол шоколадтын сыртында жазылып турат канча килоджоуль энергиясы бар экендигин. Ошондуктан бир эле отуруп ошол шоколадты бир отуруп жеп койгон бул өтө зыяндуу. Ошондуктан азыр биз жогоруда көрсөтпөдүм мен силерге экранда турат. 1 грамм углеводду кычкылданганда демек 17,6 килоджоуль. А шоколадта биз баарыбыз билгендей 400 килоджоуль энергия бар. Ошондуктан муну да эсиңерге салып алгыла балдар. Демек бул энергия организм үчүн өтө чоң энергия. Жана организмдер бул энергияны тиричилиги же коргонуу үчүн пайдаланышат. Ал эми углеводдордун куруучу же структурал кызматына мисалы козу карындардын жана муунак буттулардын денесинин хитин каптоосу боло алат. Балдар, бүгүнкү сабак аягына чыгып калды. Мен силерге изилдөө иштерин жүргүзүүнү сунуштайын деп турам. Анда эмесе экранга көңүл бургула. Изилдөө иштеринен силерге токтолуп кетсем, жогоруда биз белоктордун негизги мономерлери болуп 20 аминокислотаны айттык. Ошонун ичинен лизин, валин, лицин, изолицин, трианин, фенилаланин, триптофан, тирозин, метионин аминокислоталары өтө маанилүү. Бул илимде далилденген маанилүү экендиги. Ошол маанилүүлүгүн аракет кылып изилдөө ишин жүргүзүп жообун тапсаңар. Экинчи изилдөө иши. Жогоруда мен силерге суу боюнча көптөгөн маалыматты бергенге аракет кылдым. Демек ушул суу сен өзүң жашоосуң деген сөздү практикалык жана теориялык жактан француз жазуучусу жана изилдөөчүсү Экзюпери айтып кеткен. Мына ушул суу сен өзүң жашоосуң деген темада изилдөө ишин жүргүзсөңөр. Балдар, бүгүнкү сабакта силер адам өзүн жакшы сезиши үчүн кандай органикалык жана органикалык эмес заттар керек? Жер бетинде химиялык элементтер болбосо кандай жашоо болмок? Оор металлдар менен ууланууда эмне болот? Жана тирүү организмдерге кандай химиялык элементтер керек? Алардын жаныбарлар менен өсүмдүктөрдүн организмде кандайча бөлүштүрүлгөн химиялык элементтердин ашыкча же жетишсиздиги ар кандай организмдердин тиричилигине кандай таасир этет деген суроолорго жооп бере алдык. Ушул темалар боюнча Билим Булагы сайтындагы биология баракчасынан кошумча маалыматтарды пайдалансаңар болот. Балдар, ушуну менен сабак аягына чыкты. Кийинки сабактан жолукканча саламатта болгула.